3 күн мурда мында президент Садыр Жапаровдун атайын тапшырмасы менен курулуш иштери башталды. Түрттүрүлгөн үйдүн урандылары тазаланып, жер тегизделген. Мында 4 баласы менен боз үйдө башкалкалап калган Марал Шаболотованын үй бүлөсү үчүн жаңы турак жай тургузулары белгиленүүдө. Эске салсак, дал ушул Марал Шаболотованын түрттүрүлгөн үйү жер амнистиясы боюнча иште бир топ кемчиликтер бар экени ал эми тиешелүү жетекчилердин чабалдыгын көрсөтүп койгонсуду. Буга чейин боз үйдө башкалкалап жаткан Марал Шаболотованын үй бүлөсү Батирге көчүп кетиптир. Тиешелүү тилке боюнча териштирүүлөр жүрүүдө. Белгилей кетсек, дал ушул тилкедеги үйдүн түрттүрүлүшү коомчулукта чоң резонанс жаратып, окуя болгон жерге мамлекет башчысы өзү барып, иштин чоо жайын билгенден кийин көп нерсе ачыкка чыкты. Алар иштин жүрүшүн кечеңдеткен токтомдогу айрым пункттар, жер мафиясы, ортомчулар жана аларга алданган карапайым тургундар. Буга ачууланган мамлекет башчысы башкы прокуратурага тапшырма берип, кылдат иликтеп чыгууну тапшырды. Башкы көзөмөлү орган бул ишти териштирүүдө. Сот көзү сокур болуп калбаса көрүш керек да, көрүп туруп бул 17-жылы алып атса, ал убакта мораторий болсо, сеники да жарабайт, мунуку да жарабайт деп туруп артка тебиш керек эле. Силерге извещение коюш керек эле правоохранительный органдарга, же болбосо местный кеңешке могун тууралагыла, жокко чыгаргыла мунуңар, жок, туура эмес бул деп туруп ошончу керек эле. Значит, бул жерде сот дагы акчалуу болгон, мунун да жоопкерчилиги бар ал. Агордо жаңы конушу түшкөн аймактагы айыл чарба багытындагы тилкелер 2005-жылдан тарта эле жүзгө жетпеген жер ээлери тарабынан сатыла баштаган. Дал ошол убакта алардан бир катар ортомчулар алып, бир эле тилкени тил каттын негизинде 2-3 ар башка адамга сатып жиберишкен. Ушул жерден чээленишкен кырдаал келип чыккан. 2010-жылы бул жерди трансформациялоого тыюу салынган. Ал ортодо чээленишкен көрүнүштөрдүн кесепетинен соттошкондор арбын. Мисалы, ошол эле Агордо жаңы конушунун Көлтөр көчөсүндө жайгашкан 4 сотук жер талаштын чордону болуп, учурда соттук териштирүүлөр жүрүп жатат. Бир тарабы бул жерге мыйзамдуу документи бар экенин айтса, экинчи жагы да убагында кызылдай акчага сатып алганын билдирүүдө. Салтанат 2009-жылы ошол жерди алыптыр да. Алып мен мамам болот. Анан баягы мүмкүнчүлүгү жок болуп, ушул жерге бирдеке кылганга биз майда болуп, мүмкүнчүлүгү жок болуп, ушу менен эчтеке кылынбай калыптыр. 2021-нин аягы келип, ошол үйдү салып баштадык. Бүт эле тил кат менен алган экендер, анан биз деле ошо тил каттын негизинде эле алганбыз. 2014-жылы алдым, 2015-жылы могу заборлорун тургузгам. Бул жерден кошуналар менен бирге могу жолго шагыл төккөнгө, свет киргизгенге, суу киргизгенге бүт акча чогултканбыз бул кошуналардын баары күбө. Мени билет кошуналардын баары. Мындай иштер бир канча жылдан бери келе жаткандыктан тыкыр иликтене турган документтер арбын. Убагында мамлекеттик кызматта отургандарды аралашып кеткени айтылууда. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрү ушундай көйгөйлөрдүн айынан ишти аягына чыгара албай отурганын айтышат. Жалпысынан 14 миңден ашык адам кайрылса, учурданын 371-ине гана кызыл китеп берилген. 5 миңге чукул тилке соттук териштирүүлөрдөн улам камакта турат. 3 миңдей адам пузуусун алып архитектурадан кызыл китеп алганга даяр турат. Бул жанагы жоодо көрсөтүлгөндөй жеке менчик ээлери макулдугун берген учурда ал кишилер кызыл китебин алышат. Агордо конуш боюнча азыр биз 100% бардык ошо амнистияга туура келген үйлөрдү баарын кыдырып, архитектуралык номер коюлуп, жобо бекитилген жобого ылайык коюлуп, тиешелүү ыйгарым укуктуу органдарга заключение корутунду алуу үчүн жөнөтүлгөн. Эске салсак, 2021-жылдын 22-ноябрында президент Садыр Жапаров Агордо конушунун жашоочулары менен жолугушуп, көйгөйлөрүн уккан. Анда жергиликтүү тургундар 2007-жылы Новопавловка айыл өкмөтүнүн токтому менен 41 гектар жер тилкеси трансформацияланып, муктаж болгондорго бөлүнүп берилгенин айтышкан. Бирок учурда шылуун адамдар тарабынан трансформация боюнча эч кандай токтом кабыл алынган эмес деген шылтоо менен жүздөгөн адамдардын кызыл китептерин сот аркылуу жокко чыгаруу аракети жасалып жатканын билдиришкен болчу. Мамлекет башчысы бардык тиешелүү жетекчилерге жашоочулар тарабынан айтылган көйгөйлөрдү мүмкүн болушунча тез арада жөнгө салып, конуштагы тилкелерге ээлик кылууга укук берүүчү документтерди жана техникалык паспорттарды берүү маселесин 2022-жылдын май айына чейин чечүүнү тапшырган болчу. Ишти тездетүү үчүн өткөн жылы апрель айында жер укуктук маселелерди жөнгө салуу жөнүндө мыйзамдын негизинде жер мунапысы жарыяланган. Ага ылайык жарандар уруксаатсыз курган үйлөр турган жерлерди мыйзамдаштырууга мүмкүнчүлүк алышкан. Шаарга карап турган бүгүнкү күндө бардык жаңы конуштардыкы мыйзам менен жогорку кеңеште каралып атат. Ал дагы чечилет. Кудай буюрса апрель майга чейин бүт баары чечилет. Кыргызстан боюнча мына губернатор угуп турасыңар, башка акимдер, айрыкча ушу чүйдүкү акимдер бардыгыңар, чүйдүн райондун жетекчилери, бир дагы Кыргызстан боюнча техпаспорту жок, кызыл китеби жок үй болбош керек. Полностью
ревизия кылып чыгып, бардыгын чечип беришиңер керек. Ким де ким чечпейт убагында, мына мен майга чейин убакыт беремин. Бирок андан бери иш тыңгылыктуу ордунан жылган эмес. Качан гана шабуул отуганын үйү түрттүрүлүп ызычуу чыкканда тиешелүү жетекчилер ишти алып барууда министрлер кабинетинин жер мунапсын жүргүзүүнүн тартиби жөнүндө жобону бекитүү тууралуу токтомунун 27-чи пункту колубутун байлап жатканын айтып чыгышты. Анда жер тилкелер жер ээлеринин уруксаты менен мыйзамдаштырылышы керек деп көрсөтүлгөн. Ушул жерге келгенде иш жылбай жатканын бир да атка минер айтып, коңгуроо какпаганы мамлекет башчысынын ачуусун келтирди. Эмне үчүн бир жылдын ичинде бутуң арды тушап койдуу силердин? Менин өкүлүм өкмөттө, президенттин өкүлү чүйдөгү. Силер мына 5 мүнөттө келип кирсеңер болот. Бир алакандай кат жазып туруп кайрылсаңар болот. Мына могу 27-чи пунктту бизге тоскоол болуп атат. Ушул жерди оңдоп бергиле десеңер болот беле? Болот беле? Бир жылдан бери. Сөзсүз эле мен барып ошол жерде ызычуу болуп, анан мен барып анан ошол жерден элден угуп келип, анан кийин чечишим керекпи? Бу силердин өкөңөрдүн түздөн-түз милдетиңер да. Дал ушундай көйгөйлөрдү чечүүдө жигердүү аракет кылбаган үчүн президенттин Чүй областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Нурил Алымбаев, Сокулук районунун акими Курбанбек Айтибаев жана Аламүдүн районунун мамлекеттик администрациясынын башчысы Бактыбек Анаркулов кызматтарынан кол жууду. Аларга президент жарым жылда жер маселесин чечкиле деп тапшырма койгон болчу. Кантип болсун ушундай иш кызмат кылган? Сөзсүз түрдө ызычуу, анан кийин барып туруп ошол жерден анан президент барыш керекпи? Чечкиле да жергиликтүү бийлик, чечкиле да аким, айыл өкмөт планды коюп алып, мына сен моону моунча күндө бүтүргүн, сен муну бир айда бүтүр, сен муну үч айда бүтүр деп туруп карап турбайсыңар буларды. Эми сиз жардамыңыз менен бүтүрүп атабыз, эми калган деле бүтүрөбүз, сакыл бөлсөңүз дагы бизге тапшырма кайра-кайра. Бүтүрбөй эле болду, болду, бошсуңар өкөңөрдөн. Кызматтан бошойсуңар, ажыңар жазып берили азыр. Кендирди кесип жаткан тиешелүү токтомдун 27-чи пункту алынып салынды. Муну менен жер мунапсы боюнча иштин жүрүшүнө бут тосуп, кечеңдетип жаткан бир топ жер мафиясынын иши бүттү десек да болот. Президенттин Чүй областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү болуп Канат Жумагазиев дайындалды. Ильяс Ташкулов Сокулук районунун акими болсо, Аламүдүн райондук администрациясын жетектөө Нурадин Тешебаевка жүктөлдү. Жетекчилерге аймактын бир катар социалдык экономикалык маселесин чечүү тапшырмасы коюлду. Албетте облустагы эң курч турган көйгөй жер маселеси. Аймакта 30 миңге чукул турак жайдын башы чечилбей турат. Эми бул жерде Ак Ордо гана эмес экен, бул область боюнча маселе бар экен. 29-30 миңге жакын иштеп жүргөн комиссиялардын төрагаларын ошол жерде комиссия отурушкан кызматкерлер келе жатышат. Азыр ушу кеңешме өтүп отуруп туруп азыр сүйлөшөбүз, кандай маселелер бар, кандай көйгөйлөр бар. Керек болсо ошо жерине да чыгып келем. Өзгөчө Сокулук районуна аким болуп дайындалып келген Ильяс Ташкуловдун да мойнуна бир кыйла жоопкерчиликтүү милдет илинди. Себеби облуста тагдыры чечилбей турган турак жай тилкелердин 18 миңи дал ушул райондо. Жалпы Чүй облусу боюнча 30 миң ашуун жарандын документтери жок экени белгилүү. Анын ичинен 60% 18 миң калгычы биздин райондо Сокулук районунда экен. Ал жерде аябай чиелешкен документтер аябай көп экен. Аны менен тааныштык. Аны таанышып чыгып иш аракет жүрүү аябай көп. Ош аймагында да жер амнистиясынын аткарылышы текшерүүгө алынат. Былтыр жыл аягында президент Садыр Жапаровдун жетекчилиги алдында министрлер кабинетинин жыйынтыктоочу жыйыны болуп, анда Ош облусундагы жерлерди трансформациялоо маселеси көтөрүлгөн. Президент 2020 жылдан бери болгону 16 гана документ берилип, иштер өтө жай жүрүп жатканын айткан. 2020 жылы мен бийликке келгенде баарын трансформациядан өткөрүп берип, салып алып жашап аткандардын жерлеринде. Анан кийин документтерди бергиле дегенбиз. Силер болгону бүгүнкү күнгө чейин 16 эле документти берипсиңер. Мамлекеттик документтер. А калганына неге бербей атасыңар? Неге мынча аябай жай иштеп атасыңар? Кара Суу районунда биз 16 кишиге кызыл китебени бердик. Мына эртеңки күнү Караман районунда 20 киши, ошондой эле Өзгөн районунда 20 кишиге берилет. Кудай буйруса кийинки жылы биринчи кварталга чейин биз толук аткарабыз деген убадан берабыз бул боюнча. Ал арада президенттин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Зиядин Жамалдинов бул жаатта учурда иштер жигердүү жүрө баштаганын айтууда. Ош облусу боюнча 16199 ошол чыгарылган жарлыкка ылайык мыйзамдаштыруу керек экен ошол жарандардын үйлөрүнө. Анан ошонун бүгүнкү күндө азыр 213'ünü кызыл китептерин бердик. Марттын аягына чейин 4896 кызыл китеп берилет. Ошондо марттын аягына чейин экөөнү кошконубузда 5109 кызыл китеп берилет.
Ondan çıkarı kiyinki aprel, may aylarında men aytatam, azı tolugu menen kalganını bitiresiñer depçi. Баса белгилей кетүү үчүн нерсе жер мунапысынын жүрүшүндө кызыл сызык чегине туракжай салып алгандарга документ берилбейт. Муну мамлекет башчысы да так кесе билдирди. Мисалы, Ак Ордодо мындай талап бузган учурлар миңден ашат экен. Мен мораторийди жоюп, кызыл китеп бергиле дегенде бардыгына эмес. Кызыл линия деген бар, билесиңер, э? Ошого кирип кеткен жерди ошол жерге салып алганга койтум эле өлтүрсөңөр да биз бере албайбыз. Анткени кызыл линия деген кызыл линия. Үстүнөн жогорку чыңалуудагы линия өткөн жерлер болот. Алдынан баягы связдин кабелдер өткөн болот. Же болбосо вообще кызыл черта жол түшө турган жер болот. Андайларга бере албайбыз. Андайлар дагы бар. Кандай болгон күндө да бир топ учурлар боюнча акыркы чекитти сот гана коёт. Бул иштин жүрүшүнө башкы прокуратурада батыл киришкендиктен бир катар жер мафияларынын бет ачылат. 15 жыл мурда эле жер тилкесин тилгаттын негизинде соодалап жиберип, убагында арзан сатканын айтып, азыр дагы акча талап кылган учурлар ачыкталат. Анан албетте жер тилкесинин арты менен калктын жонунан кайыштырылгандар жазасыз калбайт. Акмарал Сабатар, Эсентура Бакеев, Алатоо 24, Чумагайрык.